Ассаламу алейкум, қасиетті қылымға артқан қырғыз елім. Мына ушинтип бүгін 3 октябрь кечки саат 21:31 мен сіздерге аргасыз кайрылууну туура көрдүм. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендаштарым, бүгүнкү биздин өтө терең кайрылуу эртеңки Кыргызстандын парламенттик шайлоого, парламентке бара турчу депутаттарды тандоо күнү. Момундай айтканда Кыргызстандын тагдырын чечүүчү күн. Кыргызстандын тагдырын тандоо күнү эртең. Мен үйдө отура албадым. Өзүм бүгүнкү күндө ооруп турсам дагы элиме кайрылып турам. Анткени жок дегенде 10 кыргыздын, жок дегенде 4 кыргызымдын, жок дегенде 100 кыргызымдын эртеңки боло турчу сатылып бараткан добуштарды Кыргызстандын келечегин түптөйм деген, Кыргызстанды ойлогон эр азаматтарды чыныгы Кыргызстанга күйгөн эртеңки бара турчу депутаттарды шайлап алсак деп сиздерге кайрылып турам. Мына ошол ондогон, жүздөгөн кыргызымдын добушун акчага кызыктар болуп кетип аткан эртең. Акчанын кулу эмес, Аллахтын кулун ойлой турган инсандардын жүрөгүнө кымындай болсо дагы пайдамды тийгизип калсам деп сиздерге кайрылып турам. Урматтуу кыргыз элим, бүгүнкү күндө көрүп турасыздар, эмне гана күндөр болуп турат, эмне гана күндөр болуп турат. Биз дагы да бардыгын унутуп кетип баратабыз. Албетте унутабыз да. Анткени бүгүн бара жаткан парламенттер, ооба бар арасында мыкты эр азаматтар бар, бирок кээ бирлери укмуштуудай сиздерге тим эле жомоктогудай убадаларын берип, укмуштуудай убадаларын берип, Кыргызстанды өнүктүрөбүз деп, ошол эле 30 жылдан бери өнүктүрөбүз, мына өнүктүрөбүз деп келе жаткан жанагы эле шалакы, жанагы эле калпычы, жанагы эле кайра эле жылда эмес, кайра эле 5 жылда парламентте айтуучу сөздөрүн кайталап, сиздерге өтө кооз көрүнүп атат. Алардын сөздөрүнө сиздер ишенип, кээ бириңиздер аргасыз акчасын алып, албетте акча берип атса алып коебуз да деп, бирок сиздер ошол 1000 сомго, ошол 2000 сомго добушуңуздарды сатып атасыздар. Урматтуу кыргыз элим, 2000 сом менен бир инсандын бир күндүк маселеси же ашып барса 2 күндүк маселеси чечилет экен. А бирок сиздин 2000 сомго сатылган добушуңуз, урматтуу мекендаштарым, түбөлүктүү Кыргызстандын тагдырын чечип коюшу мүмкүн. Өтө ойлоно турган күн келди. Ушул малга чейин ичибизге басып келдик. Саясат жөнүндө эч бир оюбузду билдирүүдөн алыс болуп келдик. Бирок Кыргызстаныбыздын келечегин ойлоп, Кыргызстаныбыздын эртеңкисин ойлоп, келечек муундардын тагдырын ойлоп, биз дагы өз оюбузду билдирүүнү туура көрдүк. Анткени мен жогоруда көрүнүп тургандай оң жагымда турган Ак ниет аманат коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси болом, Сапарбаев Медер. Ак ниет аманат коомдук кайрымдуулук фонду Кыргызстанда канчалаган муктаж инсандардын муктаждыгына себепкер болуп келди. Биз 1,5 жыл аралыгында Индияга боорунан, бөйрөгүнөн, лейкоз ооруларына чалдыккан 39 инсанды алып барып келдик. Ал инсандарга кеминде $20,000 $40,000 чейин каражат кетти. Ал каражаттар, биз алып барган бейтаптарда жок. Жетишсиздигинен бизге кайрылып, биз ошол эле
кайрымдуу элибизге чыгып, тыйындап чогултуп, ошол Индияга барып, ошол Турцияга барып, бөтөн жака барып, мусапыр болуп, 39 инсандын ден соолугуна себепкер болуп турбуз. Мына ошолордун маселесинде жүрүп, бүгүнкү бараткан парламентке бараткан депутаттардын алдына бир топ жумуш менен кирдик. Эң негизги жумушубуз Кыргызстанда боор, бөйрөк операциясы, пересетка, алмаштыруу, мыйзамды кабыл алып бериңиздер деп, мен 120 депутат болгон болсо, 120-нын жарымынан көбүнө кирип чыктык. Өтө кайдыгер. Кудайым өзү сактасын. Эч кимдин башына оору бербесин. Эч ким оорубасын. Эч кимдин жакыны оорубасын. Качан башыңа түшкөндө анан билесин. Ошол артыңыздарда турган тактык түбөлүк так эмес. Бул ак үйдө, бул парламентте түбөлүк отурбайсыз, урматтуу депутат мырза. Ушул мүмкүнчүлүгүңүздөн пайдаланып, ушул мыйзамды коомчулукка, ушул мыйзамды парламентке алып чыгып, кабыл алдырып бербейсиздерби? Элибизде Индияга мусапыр болуп отурбастан Кыргызстанда операция жасалар эле деп биз бир нечесине кирип чыктык. Албетте, бир мыйзамды кабыл алдырыш үчүн ал депутат кирген депутаттарыңа чөнтөгүнө жакшы акча салып берсең, анан сенин сунушуңду комитетте карап, анан парламентте көтөрүп чыгат экен. Мен башымдан өттү бул нерсе. Мен өзүмө кызыктар болгон нерсени алып барган жерим жок. Мен ушул элдин камын ойлоп, элдин ден соолугун ойлоп, ошол жерде 3 ай көгөрүп жүрдүм. Мына эгерде менин сөзүм калп болгон болсо, вице спикер эле Аида Касымалиева көтөрүп чыккан ушуну аял киши болсо дагы. Мына ошол аял айтып отурду. Мына ар бириңердин эшигиңердин алдында турат Кайрымдуулук фондунун жетекчиси. Ушул мырзанын кайрылуусун карап көрүп, кабыл алып бербейлиби деп парламентте көтөрүп чыкты. Албетте биз ошол айымга бир эмес 3 жолу киргенде туура кабыл алып көтөрүп чыкты. Ошондо Аида Касымалиеванын мага бир сөзү эсиме келип кетти. Медер мырза, сиздей инсандар ушул парламентке керек, сиздей инсандар парламентке келиш керек деген сөзүн гана угуп ушунчалык сүйүндүм. Негизги ал жерге эч кандай оюбуз дагы жок. Бирок урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештерим, сөзүмдүн кыскасы. Эртең 4-октябрь парламенттик шайлоо күнү. Урматтуу мекендештерим, урматтуу кыргыз элим. Ооба, бүгүнкүгө чейин кээ бириңиздер форма 2 менен башка жактарга чыгып кеткенсиздер балким. Ооба, бүгүнкүгө чейин кээ бириңиздер 2000 сомдон акчаны алып, макул мен добушумду берем деп паспортуңуздардын копиясын балким берип койгондурсуздар. Бирок урматтуу мекендештерим, эртең парламенттик шайлоого бюллетень таштаган убагыңызда жүрөгүңүздөн шайлап коюңузчу деп суранар элем. Сиз алардын жогоруда айтып өткөн акчасын алсаңыз, же башкасын кылсаңыз, эми калганын өз жүрөгүңүздөн кылып коюңузчу. Аллах үчүн кылып коюңузчу. Кыргыз элимдин эртеңки тагдыры үчүн эч кандай бир нерсе кетпей, жүрөгүңүздөн Кыргызстанымды, кыргыз элимди ойлогон ошол парламенттикке бараткан бүгүнкү командаларды 16 команда бар. Жүрөгүңүздөрдөн карап туруп, өзүңүздөрдүн Кыргызстанды ойлогон бир команданы чийип туруп бюллетень салып коюңуздарчы, урматтуу кыргыз элим. Мен албетте сиздерге бул партияны деп шайла деп үгүттөбөйм. Жүрөктөн шайлаңыздар. Көрүнүп турат бүгүнкү күндө. Кыргызстаныбыздын келечегин кимдер ойлойт? Кимдер өздөрүнүн бизнесин ойлоп баратат? Кимдер өзүнүн бизнесин коргоо үчүн баратат? Кимдер өзүнү ошол жерге көргөзгөнү баратат? А кимдир бирөөлөр адаттагыдай эле ошол жерге барбаса курсагы тойбойт, ошондуктан баратат. Кимдир бирөө бүгүнкү күндө Кыргызстанымды ойлоп, кыргыз элимди ойлоп, кыргыз элиме салымым тийип калсын, Кыргызстанымдын келечегин бүтөйүн, Кыргызстанымдын карзын
жардам берейин, Кыргызстандын карызын үзөйүн, Кыргызстанымдын экономикасын көтөрөйүн, кыргыз элимдин кеңпейил алдыга ынтылуу жашоосун ойлойн деп баратышат. Мына ошол жүрөктөн карап туруп бир партияны шайлап коюңуздар деп айтаар элем. Урматтуу кыргыз элим, болду эми, жетет. 30 жыл жанагы күндү көрүп келдик. Мына мен бүгүн 30 жаштамын. 7-8 жашыман бери карай эс тарткандырмын. Балким 10 жашыман бери эс тартып, 20 жылдан бери эс тартып көрүп эле келатабыз. Ошондуктан бүгүн айта турган күн келди. Канчалаган мыкты инсандар сиздерге айтылып атат. Кээ бир партиялар ой сатпагыла, сатылбагыла, акчасын албагыла деп өздөрү тымызын акчаны таркатып койгондор дагы жок эмес. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештерим, келиңиздер. Эртең боло турчу 4-октябрь күнү жүрөктөн тандап Кыргызстаныбызды кура турган партияны шайлап алайлы. Эч кимден коркпоңуздар. Сиздер өзүңүздөрдүн келечегиңиздерди тандап атасыздар. Сиздер өзүңүздөрдүн уулуңуздардын, неберелериңиздердин, келечек муундардын тагдырын тандоочу күн эртең. Эгер эртең биз дагы жанакы эле шалакыларды тандап алган болсок, анда Кудайым өзү сактасын, Кыргызстаныбыз өтө коркунуч абалда турат бүгүнкү күндө. Ошондуктан сиздерге мен терең кайрылам. Эртең ошол участкаларда тымыздын акчаларын таркаткандар болот. Тымыздын акчасын бергендер болот. Жогоруда айтып өткөнүмдөй, буга чейин үйүңүздөргө алып барып берип койгондор бар. Ошолорго баш ийбестен кирип жүрөктөгү партияны шайлап алайлы дейт элем. Албетте мен карап бул сөздөрүмдү ичимде басып тура албадым. Бир күн калса дагы жогоруда айтып өткөнүмдөй, жок дегенде 10 добушту сактап калсам, жок дегенде 4 добушту сактап калайын. Ошол 4 добуш, ошол 10 добуш балким Кыргызстанымдын келечегин тандоочу добуштур. Бүгүн эртеңки шайлоону ойлоп, канча сом акчасын алып, кимди шайлап алсам деген инсандардын жүрөгүнө кымындай болсо дагы өз оюмду салып, жүрөгүнөн Кыргызстандын келечегин ойлой турган партияны шайлап алса экен деп өз оюмду сиздерге бөлүшүп турам. Урматтуу мекендештерим, урматтуу кыргыз элим. Кыргызстаныбыз, кыргыз элибиз байыркы эл, кылымдарды каарыткан эл, эмне деген кыйынчылыктарды башынан өткөргөн эл, үркүндү башынан өткөргөн, эмне деген ачарчылыкты башынан өткөргөн эл. Бирок ошол эле Кыргызстаныбызда кимдер гана чыкпаган. Манас атабыз чыккан, кыргызды кыргыз кылып дүйнөгө тааныткан. Андан берагын айта кете берсек, Исхак Разаков атабыз чыккан, Насирдин Исанов, Чыңгыз Айтматов, Алыкул Осмонов, мына ошолордун жолун улап, ошолордой болсом деп, өзүнүн башын садагага чабып, кыргыз элин ойлоп, Кыргызстан элине кызмат кылам деп бараткан бүгүнкү күндө мыкты эр азаматтар бар. Өзүнүн үй бүлөсүн экинчи орунга коюп, кыргыз элин биринчи орунга коюп бараткан мыкты эр азаматтар бар. Караңыздар, алар көрүнүп эле турат. Мына ошолорду тандаңыздар. Эртеңки күнү сиздердин үнүңүздөрдү ошол парламентте айтып тура тургандагы, элдин үнүн ошол жерде жеткирип тура тургандагыдай мыкты эр азаматтарды тандаңыздар. Жөн гана кнопкаларды басып, айда жылда бир көрүнүп, сиздерден эмес жада калса көзүнүн жашын төгүзүп аткан муктаж элимден кабар алып кое албаган ошол депутатты эмес, эки сөздү бириктирип айта албаган ошол депутатты эмес, дипломду сатып алган,
Бул депутат деген ким экендигин билбеген, өзүнүн отурган тактыгын билбеген, өзү эмне жумуш кылыш керек экендигин билбеген депутат эмес. Чыныгы депутат мыйзам жазыш керек. Кыргыз элине жарай турган, кыргыз элине кызмат кыла турган мыйзам жаза тургандагыдай чыныгы депутатты, чыныгы партияны тандап алыңыздар демекчимин. Урматтуу мекендештер, сөзүмдүн кыскасы, албетте толук бир суткадан кийин, 1,5 суткадан кийин бул жыйынтыкты көрөбүз. Кимдер барат, кимдер өтөт, аны дагы көрө жатарбыз. Адашпайлы. Ушунусунда адашпайлы. Эгер ушунусунда адашкан болсок, элибиз өтө кыйын абалга түшөт. Бүгүн лабылдап, үйүңүздөргө чейин барып, кыйратам, жасайм деп, көчө кыдырып, айыл жерлерди кыдырып жүргөн депутаттарың кече пандемия убагында кыргыз элинен кабар алып койдубу? Жок, албетте. Кече боорунан бөйрөгүнөн өтө оор абалда жатып, ошол ак үйдүн алдына барып, жардам сурап, кайрылганда жок дегенде жакшы сөзүн айтып койдубу? Жок, албетте. Анан ошол депутат ошондой кыйын абалда турган кыргызыма жардам бере албаса, дагы кимге жардам берет деп ойлойсуздар? Терең ойлоңуздар. Терең чечим кабыл алыңыздар. Иншалла Аллахка дуа кылабыз, ниет кылабыз. Кыргызстаныбыздын келечеги кең, келечеги алдыда. Кудай буйруса, биз жогоруда айтып өткөндөй, бейиштин төрүндө жайгашкан Кыргызстаныбыздын келечеги алдыда. Кудай кааласа бул күндөрдөгү бул сонун жетишкен мамлекеттердин катарына биздин мамлекет дагы жетишип, ошолор менен тең тайлашып кала турган күндөр дагы алдыда иншалла. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга чоң рахматым айтам. Эртеңки шайлоодо мен баса-баса белгилеп айтып атам, кайталап айтып атам. Жүрөгүмдөн эзилип, ичимден батпай, кээ бир инсандар айтып атса керек, ушул тим эле койбойбу эми депчи. Анткени мен башымдан бир топ жумуш өттү. Элимдин, муктаждыгына себепкер болом деп 5 жылдан бери ушул кызматта жүрөбүз. Биз депутат болуп, биз тактыкта отуруп, биз креслодо отуруп жумуш кылган жокпуз. Бирок, эгерде ошол депутаттар жакшы чыккан болсо, биздин кызмат кылып аткан, ушул элибизге кызмат кылып аткан жолдорубузга татынакай мүмкүнчүлүк түзүп берген аракет кылмак. Жол болсом сурап коймок. Жол болсом кече Индиядан врачтарды алып келгенде мүмкүнчүлүк түзүп бермек. Албетте, бар андай инсандар дагы жок эмес. Мына ошондой инсандарды тандаңыздар. Рахмат барыңыздарга. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Эртеңки шайлоодо туура чечим кабыл алыңыздар. Эң негизгиси акчага сатылбаңыздар. Акча айтылат го колдун кири. Акчанын ээси жок. Ачка калып атсаңыз дагы ошолордун добушуна сатылбаңызчы, урматтуу бекендешим. Ал акча каяктан келгенин балким сиз кайдан билесиз? Балким арам акчадыр. Балким адал акчадыр. Балким сиздердин налогуңуздардан, башка жагыңыздардан улам сиздердин акчаңыздарды чогултуп отуруп, кайра эле өзүңүздөрдүн добушуңуздарды алуу үчүн өзүңүздөрдүн акчаңыздарды өзүңүздөргө кайтарып берип атат. Ошондуктан, урматтуу мекендештерим, өтө терең ойлонуңуздар. Кыргыз элим ушунчалык акылман эл, акылдуу эл, туура чечимди кабыл алган эл. Бирок дагы кыргыз элим ушундай жөнөкөй, ишенчеге эл да. Ошол депутаттардын эки ооз сөзүнө ишенип алган ушундай кеңпейил башкача элбиз да. Урматтуу бекендештер, сөзүм узак болуп кетти. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Ушул кайрылууну сиздерге кайрылууну тура көрдүм. Жүрөгүмдү өйгөн нерсе ушул нерсе болуп турат. Колумдан келсе ар бириңиздерге жүзмө жүз көрүшүп айтып чыгаар элем.
бирок ушул эфирлерден бир топ инсандар көрөт. Балким бул эфирди бири-бириңиздерге таркатып, көптөгөн инсандарга маалымат жеткирип коесуздар иншалла. Рахмат, тынч болуңуздар, амандыкта көрүшкөнчө. Ассаламу алейкум.